Совсем недавно случилась такая ситуация. Жакында эле мындай бир кырдаал болду. Я сидел в самолете Мен самолетто и отургам, в иллюминатор глазел. анан терезеге карап отургам. И вдруг, когда наш самолет начал двигаться, Анан биздин самолетубуз жылып баштаганда, я увидел перед собой машину в иллюминатор. өз алдымда ошол терезеден бир машинаны көрдүм. Эта машина обычный там какой-то пикапчик небольшой. Ал жөнөкөй эле бир машина экен, пикап сыяктуу. Но сзади такая бегущая строка. Бирок аркасында ошондо жазуу бар экен да, чуркаган жазуу. Те, кто полетит из Манаса, обратите внимание на это. Ошол Манастан учуп бараткандар ошого көңүл бурсаңар, Сзади бегущая строка, на которой написано «Follow me». анан алардын аркасында ошол жазуу follow me деп жазылып турат Следуй за экен. мной. Мени ээрчи. Почему сегодня проповедь «Следуй за мной»? Эмнеге биздин насаатыбыз бүгүн мени ээрчи? И почему я начинаю с этой истории про самолет? Анан эмнеге ошол самолет жөнүндө окуядан баштап жатам? Представьте себе гигантский самолет, Элестетип көрсөңөр, гилтеген самолет. который может летать, покорять воздушные Ал пространства, уча алат жана өтө бийик абага бара алат. который через несколько часов принесет тебя вообще в другой мир. Ал бир нече сааттан кийин таптакыр башка дүйнөгө алып барат сени. Но он настолько беспомощный, Бирок ал ушундай жардамсыз. без этой маленькой машинки, Ошол кичинекей машина жок которая болсо. просто ведет его и показывает ему Ал путь. болсо ага жол көрсөтүп анын алдында барат. И кажется, в Манасе у нас небольшой аэропорт в Бишкеке. Мындай сезиши мүмкүн, Манас бизде чоң деле аэропорт Ну, эмес. заблудиться уж точно невозможно. Бирок адашып деле кете албайсың ал жерден. Но, видать, даже там возможно заблудиться. Бирок көрсө, балким ал жерде деле адашып Потому что кетиши есть мүмкүн. разные выходы на взлетную полосу. Анткени ошол учкан жерге барганга көп кириш чыгыштар бар. Есть разные пути, по которым этот самолет должен пройти, Жана ошол самолет бара турган жолдор да ар кандай чтобы көп бар. попасть на небо. Асманга барыш үчүн. Когда Иисус обращается к своим ученикам, Марка 1 глава 16 стиха, Жана Марктан 1:16да Иса өзүнүн шакирттерине кайрылганда, Он только встретился с ними. Написано, что Он проходил вдоль Галилейского озера. ал жаңы эле алар менен жолукту, анан айтылып жатат, ал жерде Галилея көлүнүн жээги менен бара И жатып, Он увидел этих ребят, забрасывающих сети. анан ошол тор салып жаткан балдарды көрүп калды. Написано, что это были Симон и его брат Андрей. Анан мындай деп жазылган, Шимон жана анын бир тууганы Андрей болгон. Он обратился к ним, Ал аларга кайрылып, и Он сказал такие слова: мындай сөздөрдү айтты. «Идите за мной, Менин артымдан ээрчигиле. и я сделаю вас ловцами людей. Мен силерди адам кармоочу кылам. Идите за мной, Мени ээрчигиле. следуйте за мной, Мен артыман баргыла. я сделаю вас ловцами людей». Мен силерди адам кармоочу кылам. Знаете, вот в этом призыве, в простом призыве, который мы здесь читаем, Ушул жерде биз окуган өтө жөнөкөй бир на чакырууда, самом деле, если мы посмотрим в греческий язык, в оригинал, эгер оригиналына, грек тилине карап көрсөк, там удивительно, как эти слова, какое эти слова имеют значение. ал жерде аябай таң калыштуу бул сөздөрдүн мааниси. Когда здесь написано «следуй за мной», Бул жерде жазылганда мени артыман ээрчигиле деген. вот слово «следуй» — это призыв. Ээрчи деген бул чакыруу. Знаете, это призыв, который с таким повелительным наклонением. Ошол чакыруу мындай бир аз буйрук бергендей. Это, как, знаете, когда кыргызча говорит: «Жүр кеттик», Ооба, кыргызча жүр кеттик дегендей. «давай пойдем». Жүр кеттик. Или как американцы говорят: «let's О, go». жа англисче То есть- айтканда let's go. Не просто «следуй», Жөн эле артыман бар эмес. «давай иди». Жүр мен артыман ээрчи. Это призыв, который Иисус говорит. Бул ошондой чакыруу, Иса ошону айтып жатат. Вы знаете, с чего начинаются наши отношения с Духом Святым? Билесиңер, уйук рух менен болгон мамилебиз эмнеден башталат? Именно с этого призыва, который Он обращает в наше сердце. Ошол чакыруудан, ошол чакырууну биздин жүрөгүбүзгө кайрыйт. Он говорит: «Эй, Денис, жүр кеттик, Анан ал айтат: Денис, жүр кеттик. давай пойдем Жүр баралы. моими Менин путями, жолдорум менен. туда, куда я иду». Мен бараткан жол менен. И вот здесь, знаете, в русском языке там просто написано «следуй за мной». Анан орусчада мындай айтылган: менин артыман ээрчи деп. Маленькое слово «за» стоит. Ошол жерде артыман деген кыргызча узунураак сөз. «За» всего лишь две буковки. Орусча эки эле тамга, кыргызчада бир аз артымдан В узунураак. греческом два значения имеет. Ал грек тилинде эки мааниси бар. Это значит позади кого-то. Анын мааниси бирөөнүн аркасынан, Это значит за кем-то. анын аркасынан бирөөнүн. Это первое Ал значение. биринчи мааниси. А второе — это след вслед. А экинчиси болсо бул анын кадамынан. Или знаете, ар как бир кадам. в створе. То есть не сворачивая ни влево, ни вправо. Ошол жерден оңго, солго кайрылбай деген мааниси.
И слово это два значения имеет. Анан ошол сөздүн эки мааниси бар. Когда ты покорен этому слову, Сен ошол сөзгө моюн сунсаң, это значит, вперед Ваши ты ise- не выйдешь. анын мааниси сен алдыга чыга калбайсың. И если он идет вперед, Анан ал алдыда баратса, ты не будешь идти здесь. анан сен башка талаага кетип Ты калбайсың. повторяешь след его путь. Ар бир кадамын анын жолун кайталайсың. Итак, здесь мы читаем. Демек ушул жерде биз окуп жатабыз. Иисус обращается к ученикам. Ал Иса шакирттерге кайрылып жатат. Друзья, мы все ученики. Достор, биз баарыбыз шакирттербиз. И именно так он обращается к нам. Жана так ушундай ал бизге кайрылат. Мало того, что однажды, когда он нашел тебя, Сенин бир малдарда таап алганы аз келгенсип, он тогда проговорил тебе: следуй за мной, ошондо ал сага айткан болчу, мен артыман двигайся за мной. Мен артыман кыймылда. Мало того, что это было сказано тогда, Ал жөн эле ошол убакта айтылганы аз келгенсип, каждое утро ты просыпаешься, сен күндө эртең менен и ты ойгоносуң. говоришь: здравствуй, Дух Святой. Айтасың, кутман таң, ыйкрух. Он говорит: здравствуй, дорогой Айтат, Денис. кутман таң, менин кымбаттуу Денис. Джургетик, брат, Жүр кеттик бир тууганым. за мной, Менин аркаман. по моим шагам, Менин кадамдарды ээрчи. в моих правилах, Менин эрежелерим на боюнча, моих условиях. менин шарттарым боюнча. Знаете, интересно, мы читаем следующий стих. Анын кызыктуусу кийинки аятта окуганыбыз. Братья сразу же оставили сети и пошли за ним. Алар ошол замат торлорун таштап, анын артынан ээрчип жөнөштү. Иисус говорит сегодня свой призыв. Иса өзүнүн чакыруусун айтып жатат. И Он хочет, чтобы ты определенным образом отреагировал на него. Жана ал каалайт сен белгилүү бир түрдө ошого жооп беришиңди. Верить в Иисуса Христа. Иса Машайка ишенүү. Это не просто знать какие-то знания. Ал жөн эле бир билимдерди алуу эмес. Это не просто прийти на собрание и что-то новенькое Анан услышать. жөн эле бул жыйынга келип эле жаңы бир нерсени үйрөнүү эмес. Это значит как-то отреагировать Анын мааниси ошого жооп берүү. на тот призыв, который мы слышим от Него. Андан уккан биз чакырууга жооп берүү. Знаете, когда мы общаемся с Духом Святым, Жана билесиңер, биз ыйкрук менен баарлашканда, это сүйлөшкөндө, базовая база, в которую я хочу вернуть сегодня всех сидящих здесь. баарыңарды ошол отургандын баарын ошого кайра кайттыргым келет. Ошол негизги негиз. Он призывает нас Ал бизди чакырып жатат. следовать за Ним. Анын артынан ээрчишибизди. Послушайте внимательно, за Ним. Угуп көрсөңөр, анын аркасынан. Это не когда мы призываем Его с собой. Анын мааниси мен алдынан аны ээрчиткеним эмес. О, дорогой Иисус, О, кымбаттуу Иса. у меня есть кое-какие планчики. Менде бир пландарым бар эле. Пойдем со мной, поможешь мне исполнить мои Жүр планчики. мен менен чогуу, сен мага жардам бересиң ошону. Я человек, который следую за мечтой. Менин бир кыялдарым бар адаммын. Я двигаюсь за любовью. Мен сүйүүнүн аркасынан Я кыймайм. выбрал идти за счастьем. Мен бакыттын аркасынан барганды Пойдем чечтим. со мной, поможешь мне найти мое счастье. Жүр мени менен жүр. Бас, менин бакытымды тапканга жардам бересиң. Каждый сидящий здесь, Ар бир ушул жерде отурган адам. который последует за Христом, Исанын аркасынан барган адам. тот Ээрчиген адам. найдет свою любовь, Ал өзүнүн сүйүүсүн табат. свое счастье Бакытын табат. и обретет ту Божию мечту, Жана ошол Кудайдан келген кыялга ээ болот. которую Бог приготовил для нас. Силерге даярдап койгон. Кудай аны даярдап койгон. Даже не вздумай, Ойлонбо дагы. даже не вздумай Ойлонуп да көрбөйлө кой. следовать за своими идеями. Өзүңдүн идеяңарды жолдогон жөнүндө. Это самая великая глупость сегодня в Бул христианстве. эң улуу акылсыздык ошол машайыкчылык. Люди следуют за своими идеями. Адамдар өзүнүн болгон идеяларын Они аркасында смотрят, как живут другие. Алар карашат. И они говорят: я буду так же жить, как этот человек. Анан айтышат, мен ошол адамга окшоп жашагым келет. Какой-то родственник, какой-то бизнесмен, Балким бир тууганың же какая-то бизнесмен. медиазвезда. Укмуш бул медиадан көрүп алган бир Люди жылдыз. насмотрятся и думают, что вот оно счастье. Ошонун баарын адамдар көрүп алып айтышат, мына ушул бакыт. Я буду делать то же Мен да самое. ошондой кылам. Но в помощь мне нужен Бог. Бирок мага жардамга Кудай керек. Пусть Он мне поможет. Ал мага жардам берсин. Друзья, жить с Богом Достор, Кудай менен жашоо это бул по-другому. башкача. Это когда мы говорим: Бог, Биз бул ошондо айтканда биз раньше я Кудай хотел жить своими целями, мурун өзүмдүн максаттарым менен жашагым а келчү. теперь я готов Азыр болсо даярмын. ответить на твой призыв Сенин чакырууңа жооп и бергенге пойти за тобою. жана сенин артыңан Куда ээрчигенге ты меня даярмын. поведешь? Сен мени каяка алып барсаң, Готов ты?
даярсыңбы? А вдруг Иисус тебе скажет, что ты никогда не выйдешь замуж? Балким сага Иса айтышы мүмкүн, эч качан күйөөгө тийбейсиң деп. А вдруг Иисус тебе скажет, чтобы ты в Никарагуа уехал миссионером? Балким ал сага айтат, сен ошо кызмат кылып Никарагуага кетип кал деп. Ай, вы хорошие. Какие хорошие. Пройдя немного дальше, Бир аз ары өткөндөн кийин он увидел Иакова и Иоанна, ал жерден Жакып жана Жаканды көрдү. сыновей Зеведея, Зеведейдин уулдары болчу. которые сидели в лодке и чинили сети. Алар каяктын ичинде тороңдоп отурушкан эле. Знаете, читая про Симона и Андрея, сначала не понимаешь, чем они Ошол занимались. Шимон жана Андрей жөнүндө окуп жатканда билбейсиң биринчи эмне жөнүндө кеп болуп жатат. Просто ребята неприкаянные, не знали, чем заняться в жизни. Ал жөн эле баягы зериккен балдар болчу, эмне кылаарын билбей А тут как отурушкан. бы, ну слава Богу, Иисус что-то предложил. Кудайга рахмат, Иса бир нерсени сунуштап Тут калды. другая парочка сидит. А бул жерде болсо башка бир эки киши У отурат. них бизнес был. Алардын өзүнүн бизнеси болгон, жумушу Там болгон. дальше написано, что они оставили своего отца Зеведея с наемными Ал работниками. жерде мындай деп жазылган, алар атасы Зеведейди жумушчулары менен калтырып Они кетишкен. наследники бизнеса были. Алар ошол мурасчылар болгон ошол. Знаете, бизнестин. одно дело, когда тебе терять нечего, когда тебе Иисус говорит, пойдем за мной. Балким сен колуңда эчтеке жок болсо, бул башка иш. И ты такой не знал, как, Жүргенерчи. что тебе делать в жизни. Такой, да, конечно, слава Жашоомдо Богу. кылар эч нерсе жок, анан айтасың, Кудайга рахмат. А кеттим. другое, совсем другое дело. Жана бул башкача, такыр башка нерсе. Когда у тебя состоявшаяся Сен жизнь, эгер ийгиликтүү жашооң бар болсо, у тебя уже распланировано все, ты АУЦА закончил, сенде баардык пландардың бар болгон, ОБСЕшную магистратуру закончил. магистратуранын баарын бүтүрүп Тебя ийгенсиң. уже зовут куда-то в бизнес там или в политику. Көптөгөн же саясатка же бизнеске болгон сунуштар көп. Родители уже тебе все рассказали и прописали, как ты жить будешь. Анан ата энеңдин баары сага айтып койгон, сен кандай жашайсың, пландап И койгон. вдруг без мужа и в Никарагуа. Анан бир туруп туруп эле күйөөң жок Никарагуада. И я тебе могу сказать, Анан сага айта алам. всегда вот эти призывы. Ушул чакыруулар дайыма Первое, как наша плоть реагирует на это. биринчиси биздин денебиз ага кандай жооп берет? Во имя Иисуса отойди от меня, Жок, шайтан. Иса Машаяктын аркасынан жогол. Друзья, Достор, Христос сегодня Иса бүгүн через Духа Святого ыйык рух аркылуу обращается к каждому из ар нас. бирөөбүзгө кайрылат. И Он хотел бы Жана ал каалайт эле коснуться нас таким образом, ошо биздин жүрөгүбүзгө тийишибизди. чтобы мы доверили Ему всю нашу Биздин судьбу. жашообуздун баарын берип салгыдай Где тийгиси мы келет будем жүрөккө. жить? Каякта жашайбыз? Кто будет наша вторая Биздин половина? түбөлүгүбүз ким болот? Чем мы Түгөйүбүз. будем заниматься по жизни профессионально? Биздин кесибибиз кандай болот? И кто мы такие во Христе в церкви? Жана Иса Машаякта жыйында биз кимбиз? Это вопросы, которые Он хотел бы сегодня решать. Ошол суроолорду ал чечкиси келет. Поэтому стань человеком, Ошол үчүн ушундай адам бол. который готов оставить все Баарын таштап, ради Его призыва. анын чакыруусу. Я когда готовился к этой проповеди, совершенно случайно услышал историю Анан мен ушул насаатка даярданып жатып, мындай кокусунан эле бир окуя угуп калдым. про одного парня, который сегодня служит молодежи. Бир бала жөнүндө, ал биздин жаштардагы кызматты кылат. Он сидел на одном собрании, ему было настолько скучно, а он сын пастора, ему деваться некуда ходить Ал на бир церковь. кызматтардын бирөөсүндө отурган экен, ал пастордун уулу, анан аябай мындай кызыксыз болуп кетти, И зээригип он кетти. просто начал обращаться к Духу Святому и говорит: Дух Святой, я хочу, чтобы ты оживил мои отношения с тобой. Она Хочу, были- чтобы ты стал моим другом. Ыйык рухка кайрылып мындай деп айтып жатты: сен менен кайра мамилеге баргым келет. Сен менин досумдун бол. Досум бол. Короче, Дух Святой так сильно коснулся этого Анан парня, ошол жерден ыйык рух ушундайга тийди. что он начал вместе с ним двигаться. Ал менен бирге ал экөө кыймылдап баштады. И в жугуп какой-то башташты. момент Бог ему положил служение в его городе для молодежи. Анан бир белгилүү учурда ага ошо жаштар үчүн кызмат кыласың деп жүрөгүнө салды. А городок в российской глубинке, на Урале. Ал болсо ошол Россиядагы Уралдын түйүндө болгон бир. Охота оттуда уехать сразу. Сразу эле ошол жерден кетким И келет. знаете, Иисус его призвал, чтобы он служил молодежи. А Иса болсо аны ошол жаштарга кызмат кыл деп чакырды. А в это самое время с ним начали происходить удивительные вещи. Ошол эле учурда өтө бир кереметтүү нерселер болот да адамдын жашоосунда. Он был вовлечен в бизнес, в медиабизнес. Ал медиа бизнес менен алектенчү. И на него вышли представители ТикТока. Анан ошол ТикТоктун өкүлдөрү ага И кайрылышты. сказали: мы хотим, чтобы ты работал на ТикТок. Анан айтышты: сенин ТикТокко иштешиңди каалайбыз. И выбрал на свое усмотрение 2 офиса в мире. Анан ошол жердеги дүйнөдө 2 офис бар экен, өзүңө тандап ал деди. Один в Соединенных Штатах, а другой в Австралии. Бирөө Кош
Кошмо Штаттарда, экинчиси Австралияда. Аллилуйя, это шанс! Аллилуйя, кандай шанс. Конечно же, Австралия! Албетте Австралия. Это мечта всей моей жизни. Бул жашоомдун болгон кыялы да менде. Но знаете, этот парень что сделал? Бирок билесиңерби ал бала эмне кылды? Он ответил на призыв Иисуса. Ал Исанын чакыруусуна жооп берди. Аллилуйя! Аллилуйя. Он ответил на призыв Иисуса. Исанын анын чакыруусуна жооп И берди. знаете, где он сейчас? Жана билесиңерби ал кайда? В своем Шадринске 70-тысячном. Ошол Шадрин шаарында 70 000 адам жашаган. Разгребает снег лопатой. Кар күрөйт ошакта өзүн. Поклоняется Калагы менен. Богу. Кудайга табынат. И в их маленьком городке сегодня Алардын ошол кичинекей шаарында 500 молодых человек в их служении. 500 адам, жаш адамдар бар. Кызматта. Аллилуйя! Аллилуйя. Друзья, только на подобных посвящениях Достор, ушундай гана бир арноолордо что-то может построиться в нашей жизни от Бога. Кудайдан болгон бир жакшы нерсе курула алат. Для себя реши. Өзүң үчүн чечип кой. И как только ты сделаешь это Анан решение, ошол чечимди кыларың менен, я тебя уверяю, первый, кто придет, это придет дьявол. мен сени ынандыра алам, биринчи эле сага шайтан келет. И как только ты скажешь, я пойду за Христом, Анан сен мен Исаны ээрчийм дегениңде, дьявол в лице разных друзей, анан шайтан сен в досторуңдун лице разных жүзүндө, возможностей, ар кандай которые в Австралии есть для мүмкүнчүлүктөрдүн тебя, жүзүндө, мисалы Австралияга он барабыз подкатит деген. тебе и скажет: братан, Анан сага ушундай келип, анан айтат, вот, досум, следуй за счастьем, мына бакыттын аркасынан кет. следуй за вечной любовью, которую ты Күбөлүк получишь. сүйүүнүн аркасынан кет, аласың сен аны сөз. 10 тысяч баксов ты будешь зарабатывать каждый месяц. Ай сайын 10 000 доллар табасың. Друзья, Достор, мы все хотим знать Духа Святого. биз баарыбыз эле ыкырыктуу Мы билгибиз все келет. хотим следовать за Духом Биз анын Святым. аркасынан кеткибиз Мы келет. хотим просыпаться утром, и чтобы вместе с нами Он был рядом. Мы все этого хотим. Биз баарыбыз эле эртең менен ойгонуп, ал биз менен болушун каалайбыз. Но Баарыбыз наши эле. отношения с Ним Бирок аны менен биздин мамилебиз начинаются с правильного ответа. туура жооптон башталат. Когда Он зовет нас за собой. Ал бизди өзү менен чогуу чакырганда. И когда Он говорит: следуй за мной. Анан ал айтканда, менин артыман ээрчи. Знаете, вот там написано про этих учеников, Жана ушул жерде шакирттер жөнүндө мындай жазылган. что когда они последовали за Ним, Алар анын аркасынан кеткенде, им пришлось что-то оставить. алар бир нерсени калтырыш керек болчу. Каждый раз, когда Христос стучит в твое сердце, когда Дух Святой стучит в твое сердце, Иса же ыйкырук сенин жүрөгүңө тыкылдатканда, и Он говорит тебе о следовании за Ним, жана менин аркаман ээрчи дегенде, обязательно внутри тебя сенин ичиңде сөзсүз будет четкое понимание, что есть какие-то вещи, так мындай түшүнүк болот. Бирдемелер бар. которые ради этого следования тебе придется оставить. Ошол Исанын аркасынан кетиш үчүн сен аны ташташың керек болот. Как только Христос призвал меня к себе, Мени Иса чакырары менен өзүнө. сразу же я стал понимать, Мен ошол замат түшүнүп что баштадым. есть люди, общение с которыми мне надо оставить. Мен ошол адамдар бар эле, мен сүйлөшкөн, алар менен болгон баарлашууну Есть ташташым какие-то керек. любимые грехи в моей Мен жизни, жакшы көргөн бир күнөөлөр бар. которые мне придется Аларды оставить, мен ташташым керек болот. потому что я не смогу следовать за Христом, Анткени анда мен Исанын аркасынан кете албай калам. если я не оставлю эти грехи. Ошол күнөөлөрдү таштабасам. И мне пришлось делать для себя решение, Жана ошондой чечим кабыл алганга туура келди. за кем я последую в своей Мен жизни. өзүм жашоомдо кимдин аркасынан кетем? Послушайте меня, дорогие друзья. Достор, угуп көрсөңөр мени. Если сегодня в вашей жизни Эгер силердин жашооңордо есть какой-то грех, бир күнөө бар болсо, и ты знаешь об этом, жана сен билесиң ошол но ты жөнүндө. хочешь искренне следовать за Христом, Бирок сен чын жүрөктөн Исанын аркасынан кеткиң келет. ты не можешь идти за Ним Сен кете албайсың анын и аркасынан. тащить это за собой. Анан ошол күнөөңдү да сүйрөп жаныңа Тебе алып нужно алышың. для себя решить, Өзүң үчүн чечип коюшуң керек. за кем ты Сен пойдешь кимдин аркасынан и барасың? кто будет твоим Жана господином. сенин ошол теңириң ким болот? Сделай сегодня это решение. Ошол чечимди бүгүн кабыл ал. Может быть, ты сидишь сейчас, слушаешь меня, Балким мени угуп сен ойлоп и отурасың. Дух Святой говорит внутри тебя, Жана ыйкырук сенин ичиңде айтып что жатат. есть какие-то люди, которые тебя соблазняют. Балким сенин да азгырган бир адамдар бар Есть жашооңдо. какие-то общения, которые тебя развращают. Балким бир баарлашуулар бар, алар сени бузат. Есть какие-то люди, которые просто, они являются преградой для твоего следования за Балким Христом. дагы башка адамдар бар, алар тоскоолдук жаратат ошол Исанын аркасынан кетишиңе. Сделай решение ограничить свои отношения с этими людьми.
ошол чечим кабыл ал, ошол адамдар менен баарлашуумду чектейм деп. Может быть, даже полностью обрезать с какими-то Балким, людьми толугу менен кесип салышым отношения, керек болуп которые не приводили или не давали тебе следовать за Ошол Христом. мамилелерди сен агасылар тоскоолдук болот Исанын аркасынан кетишиңе. Давайте еще одно место Писания посмотрим. Дагы бир аятты карап көрөлү. Иоанна 8 глава 12 стих. Жакан 8:12. Когда Иисус вновь заговорил с народом, Он сказал: «Я свет миру. Тот, кто идет за мной, не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Иса аларга дагы мындай деп сүйлөдү. Мен дүйнөнүн жарыгымын. Мени ээрчиген адам караңгыда жүрбөй, өмүр жарыгына ээ болот. Знаете, что такое ходить во тьме? Билесиңерби, караңгыда жүрүү деген эмне? Это когда ты делаешь какие-то вещи. Сен бирдемелерди кыласың, бир Это иштерди, когда ты говоришь какие-то бир слова. сөздөрдү айтасың, И ты боишься, что это выйдет наружу, во свет. жана коркосуң, ошол ачыкка чыгып калат деп. Все, что ты делаешь во тьме, Сен ошол караңгыда эмнени кылсаң, это то, о чем ты думаешь. Не дай Бог, чтобы об этом кто-то узнал. ой, эч ким билбесин муну эч качан деп ойлогон ойлоруң. Например, можешь подумать сейчас о каких-то вещах, Азыр ойлонуп көрсөң болот, ошол бир ар кандай нерселер жөнүндө. а потом сам себе сказать: интересно, Господь, Анан өзүң айтасың, если бы кызыктуу все Кудай. мои мысли проецировались вот так на LED-экран, Анан менин ойлорумдун баары LED экранга чыкса, наверное, половину бы мыслей я бы не думал. мен ошо ойлорумдун жарымын ойлобойт болчумун. Половину фантазии я бы точно не имел. Элестетүүлөрүмдүн жарымын дагы элестетпейт болчумун. А если бы, знаете, вот на LED-экран транслировалось все, что мы делаем втихаря, где нас никто не видит. Бизде эч ким көрбөгөн жерден акырын кылган нерселерибизди экранга көрсөтсө бизде, Что мы говорим, когда наших братьев, сестер рядом бир нет? туугандарыбыз жаныбызда жокто эмне айтабыз? Это вот все то, что делается во тьме. Анан баары ушу караңгыда кылынат. И мы боимся, что туда придет свет. Анан биз коркобуз, ой, жарык келип калбасын. Так вот, Иисус говорит: Жана Иса мындай деп жатат. всякий, кто следует за мной, Мени ээрчиген ар бир адам он ходит во свете, ал жарыкта жүрөт. потому что я свет. Анткени мен жарыкмын. Если ты решил следовать за Христом, Жана мен Исаны ээрчийм деп сен чечим мы кылып уже, алсаң, значит, выбрали для себя демек өзүбүз үчүн биз тандап алдык. оставить все дела тьмы. Баардык караңгы иштерибизди калтырууну. Самый первый шаг, с которого начнется твое следование за Эң Христом. биринчи кадам ошол Исанын аркасынан кетүүңдүн. Как я уже сказал, меня Иисус нашел в октябре Мен 93-го. айткандай, октябрда 93-жылы Иса мени таап Может быть, алган. для тебя сегодня октябрь 93-го. Балким сенин октябрь 93-жылың бүгүн. Иисус приходит в твою жизнь. Иса сенин жашооңо келет. С чего начнется мое следование за Мен Христом? Исанын аркасынан кетүүм эмнеден башталат? С того, что я разберусь со тьмой, прежде Мен всего. биринчи ошо караңгы менен чечишип алам. Я открою свои грехи или исповедую свои Мен грехи. өзүмдүн күнөөлөрүмдү ачыкка чыгарам же бирөөгө айтам. Я вынесу их на свет, покаюсь за них, Мен жарыкаларды чыгарам, тообо кылам ошолор чтобы үчүн. оставить это прошлое. Аларды ошол мурунку жашоомду калтырыш үчүн. Если я имел какие-то неправильные отношения с людьми, я приведу их в Балким порядок. эгер адамдар менен болгон туура эмес мамилелерим болсо, аларды жыйынтык алып келем. И это нормальное состояние для любого человека, Анан ошол ар бир адам үчүн эле бир нормалдуу нерсе. в чью жизнь приходит свет. Ошол анын жашоосуна жарык келгенде. Друзья, если в нашу жизнь приходит свет сегодня, Достор, эгер биздин жашообузга бүгүн жарык Иисус келсе, есть свет и нет в нем тьмы. Иса бул жарык жана анда караңгы жок. Если к нам приходит свет от Него, Эгер андан биздин жашообузга жарык келсе, тьма станет противной штукой для нас. бизге караңгы жиркеничтүү нерсе болуп калат. Мы не будем больше сидеть во тьме. Биз экинчи ошол караңгыда отурбай Мы калабыз. не будем больше кормиться делами тьмы. Ошол караңгычылыктын иштери менен өзүбүздү азыктандырганды токтотобуз. Поэтому, если ты отвечаешь сегодня на Его призыв «да», Эгер бүгүн сен анын чакыруусуна ооба деп жооп берсең, то, с чего начнется твое следование за Христом, сенин ошол Исанын аркасынан кетүүң эмнеден башталат? первое, ты разберешься со своими Эң грехами. биринчиси сен күнөөң менен чечишип аласың. Ты разберешься и оставишь свое Сен прошлое. чечишип аласың да мурунку жашооңду калтырасың. И ты скажешь: Господь, вот он я, Жана айтасың, Кудай, мына менмин. и я готов сегодня жить Жана мен даярмын жашаганга. так, как ты будешь мне говорить. Сен мага айткандай жашаганга. Представьте себе этих молодых ребят, Элестетип которых көргүлө? Иисус позвал. Ошол жаш балдарды, Исаларды чакырды. У них на каждый день была расписанная жизнь. Алар күндө жашоосунда жазылган болчу. Они знали, во сколько они встают, Алар билишчү канчада мен турам, что они едят на завтрак, мен эртең менки тамакка эмне жейм, на какую часть озера они потом едут сети закидывать, көлдүн кайсы бөлүгүнө барып биз ошол тоор ыргытабыз, когда они ловят свою рыбу. качан балыкты кармайбыз. Они знали, какому перекупу они ее сдадут на Артасайском базаре. билишчү кайсы адамга аны кайра сатып ишет. Вот с этим не общаемся, вот этому все отдаем. Муну менен сүйлөшпөбүз, буга болсо баарын сатабыз. У них все было понятно и продумано. Алардыкы баары түшүнүктүү, И ойлонгон, Иисус им говорит: пойдем за мной. Анан Иса болсо айтат,
мени менен жүр. И они оставили свою старую жизнь. Алар болсо мурунку жашоосун ташташты. И знаете, это страшно. Билесиңер, бул коркунучтуу. Когда раньше как бы ты сам управлял своей Анткени жизнью. мурун сен өзүңдүн жашооңо өзүң бийлик кылчусуң. Ты жил по своим правилам. Өзүңдүн эрежелериң менен жашачусуң. Жизнь строилась на твоих условиях. Сенин шартыңда сенин жашооң түзүлчү. Ты сам выбирал, куда тебе идти и чем тебе Сен заниматься. өзүң тандачусуң, аяка барам, эмне кылам. А теперь в твою жизнь пришел некто, А сенин жашоого бирөө келди. кто говорит тебе, как тебе поступать, как тебе жить и куда тебе идти. Ал сага айтып турат, эмне кылышың керек, кандай кылышың керек жана кайда барышың керек. Для всех, кто хочет общаться с Духом Святым, Эгер ыйык рух менен сүйлөшкүңөр келсе, я хочу предупредить тебя. силерге мындай эскертүү бар. Это не Эскертүүм бар. друг, который придет на твоих условиях, А бул мындай дос эмес, силердин шарттарыңар боюнча келген. который будет делать те вещи, которые тебе нравятся. Анан жалаң эле сага жаккан иштерди кыла турган Это дос эмес. совсем другой друг. Ал таптакыр башкача дос. Это старший брат. Ал сенин улуу агаң. Это добрый старший Ал брат. жакшы. Для тех, у кого Сенин улуу трудные агаң. отношения со Балким, старшими алар братьями. анча эмес болгон. И он будет хотеть иметь отношения на своих условиях с Жана тобой. ошол мамилени ал өзүнүн шартында кургусу келет. Это не тот, которого ты за кофе будешь в жираф отправлять. Ал жөн элемде мага кофе алып келе калчы деп жирафка жөнөтө турчу адам эмес. Это не тот, от которого ты как от назойливой мухи можешь отделаться. Же кечке эле сени тажаткан бир чымындан мындай жок деп койгондой дос Это эмес. тот, который сегодня имеет свои условия отношений, Анын ошол мамиле жөнүндөгү өзүнүн шарттары бар. свои правила. Өзүнүн эрежелери И бар. он ожидает, что ты покоришься. Жана ал сенден күтөт, баш ийүүңдү күтөт. И в вашей дружбе с Духом Святым Жана ыйык рух менен болгон достугуңарда ты сделаешь его главным и старшим партнером. жана аны маанилүү жана улуураак. И если он что-то досуң кыласың. советует тебе, Эгер ал сага кеңештерди берсе, если он тебя к чему-то призывает, сени бир нерсеге чакырса, может быть, это невыгодно для тебя, чисто по плоти. мындай дене көздөрү менен караганда сага пайдалуу эмес. Я знаю, это невыгодно, когда ты приходишь куда-то и просишь прощения первый. Бул такыр анында эч кандай бизге пайдасы жок. Потому что Келип кечирим дьявол тебе сураганда. прежде всего скажет, ты сейчас вот один раз попросишь прощения первый, тебе на шею сядут, ноги свесят и вот так болтать ими будут там. Анткени шайтан ошол жерден эле сага айтат, сен кечирим сурасаң болду, мойнуңа отуруп алып, буттарын илип алып, анан Но башыңа чыгып алышат. когда Дух Святой тебе говорит какие-то вещи, Бирок ыйык рух сага бир немелерди айтканда, просто покорись и начни это делать. ошого баш ий дагы аны кылып башта. Итак, мы с вами сегодня говорим Демек, биз сүйлөшүп жатабыз бүгүн. о призыве, который сегодня все еще есть в сердце Иисуса. Исанын жүрөгүндө дагы эле бар болгон чакыруу жөнүндө. Каждому из нас он обращает этот призыв и говорит, вставай, джургеттик, пойдем за мной. Ар бирөөбүзгө ошону бизге кайрылып ал айтат, жүр, Давай, тур, мени вставай, менен бар. давай, Жүр, двигайся за тур, мной. Тур, менин аркаман ээрчи. Он бросает перед нами этот вызов. Ал ошол чакырууну бизге мындай ыргытып жатат, берип жатат. И это глобально на всю Я на- нашу жизнь. Ал аябай чоң биздин жашообуз боюнча боло турган. Как я, если вы заметили, перечислил 4 основные сферы нашей жизни. Ооба, жана силер байкасаңар бизде 4 ар кандай тармак жөнүндө айтып кеттим, жашообуздун тармактары Где ты жөнүндө. будешь жить? Кайсыл жерде жашайсың? Решай это не со мной, решай это с ним. Мени менен эмес, ыйык рух менен ошо. Куда он тебя двигает? Кайда алып баратат сени? Я уверен, есть какая-то часть людей, которая отсюда уедет. Жана мен толук ишенем, ушул жерде бул жерден кете турган адамдардын бир Потому бөлүгү что бар. Господь вам вложит это в сердце. Анткени Кудай ошону силердин ичиңерге салат. Но жүрөгүңөргө. есть какие-то люди, которые будут здесь служить всю свою жизнь. Бирок дагы башка адамдар да бар, жашоосу боюнча ушул жерде. И знаете, важно это сделать не от нашего патриотизма, Жана ошону өзүбүздүн мекенчилигибизден кылуубуз маанилүү. а от того, Кылбашыбыз. что мы слышали его призыв, и мы знали, куда он ведет Бирок нас. анын чакыруусун угуп жана кайда алып баратканыбызды билгенде. Будьте послушны и покорны ему в этом. Баш ийгиле дагы жана аны уккула. Второй важный вопрос, который тебе надо решить с Духом Жана айтып Святым. кеткендей, сен ыйык рух менен чогуу чече турган суроо экинчи. Кто же твоя вторая половина? Сенин жубайың же күйөөң ким? А может быть, как я уже сказал, надо смириться, что ты будешь один, как апостол Павел. Балким же болбосо сен моюн сунуп айтышың керек. Макул, мен Павылдай болуп жалгыз болом го өмүр бою. Хочу вдохновить, нормально это? Мен силерди шыктандыргым келет. Я Бул жакшы эле. 18 лет один жил, вообще по кайфу. Мен 17 жыл жалгыз жашагам, сопсон эле. Ну ладно, шутка это. Макул, бул тамаша. Я знаю, когда давление на тебя происходит, Балким сенин үстүңө бир басым болгондо и мен тебе менен уже вдруг 25 случилось резко, анан сага туруп туруп эле 25 жашка и чыгып тебе эта калган. вторая половина просто очень сильно нужна.
Анан сен ошол өмүрлүк жарың сага туруп туруп аябай керек И болуп ты уже калды. ни на что не смотришь. Анан сен эчтекеге карабайсың. Любой человек, который тебе улыбнулся, Сага күлүп койгондун баары эле. он тебе почему-то начинает казаться этой второй половиной. Эмнегедир ошол сезилип баштайт. Ушул менин жарым. Остановись в этот момент. Ошол заматта токто. Возьми пост лучше. Орозо ал. Начни лучше взывать к его, к небесам, начни взывать к нему. Сен асманга кайрылып ага жар салып башта. И просто говори: Дух Святой, Жана айт, ыйык рух. я хочу от тебя получить свою вторую половину. Мен ошол өмүрлүк жарымды сенден алгым келет. Не надо делать, знаете, вот резких каких-то движений в этой области. Аябай ойлонбой туруп мындай кыймылдарды кылгандан абайлагыла. Если мы не уверены, что человек, с которым мы сегодня общаемся, это от Бога пришел в нашу Эгер жизнь, биз ошол толук ишенбесек жана билбесек, биз сүйлөшүп жаткан бүгүн не адам Кудайдан торопитесь ему келген. «да» говорить. Такыр шашпагыла ага ооба деп айткандан. Это важно, друзья. Достор бул аябай маанилүү. Потому что этот человек может испортить тебе всю твою жизнь. Анткени ошол адам сенин өмүрүң боюң баарын бузуп салышы А мүмкүн. правильный человек с неба, он благословит тебя. Асмандан келген туура адам болсо сени баталайт. И вместе со Христом вы придете к своему счастью. Жана Машаях менен бирге силер бактыңарга келесиңер. Мы говорим о глобальных вещах. Биз мындай чоң нерселер жөнүндө айтып Нам жатабыз. надо посвятить себя однажды и навсегда для Него. Биз ал үчүн бир жолу жана түбөлүккө өзүбүздү арнашыбыз керек. Знаете, а если на локальном уровне говорить? Эгерде мындай ылдыйраак бир деңгээлде айтсак, Каждый день у нас есть сегодня вызов. бизде күндө бизде чакыруулар болуп турат. Кто будет кидать нам призыв? Бизге ким ошол чакырууларды берип турат? Точно так же, как Христос говорит: следуй за мной. Иса кандай бизде мени ээрчи деп айтса, Твоя плоть есть еще такая сенин штука, денең дагы бар, ушундай бир нерсе бар. которая плачет с утра и говорит: следуй за мной, Ал брат. эртең менен күндө ыйлап айтат, жок, менин аркаман ээрчи. Послание Галатам называет ее греховной субстанцией, которая постоянно нас тянет на пакости. Ошол Галатиялыктарда мындай жазылган, ал күнөөкөр ошол табияттын бир түрү, ал дайыма өз аркасынан тартып турат деп Друзья, жазылган. это даже не дьявол. Достор, ал шайтан деле эмес. Это всего лишь плоть. Ал жөн эле биздин У нее денебиз. есть привычки. Алардын адаттары бар, анын Вот ты адаттары. пришел ко Христу, у тебя есть привычки плоти. Мисалы сен Исага келгенде сенде ошол денеңдин адаттары болот. Например, вот неверующий человек, как он утром проснулся, что он делает? Мисалы ишенбеген адам эртең менен турду, эмне кылат ал? Я вот вспоминаю своих неверующих друзей. Первым делом Мен өзүмдөн ишенбеген досторумду эстегенде, эң биринчиден алар кто-то тянется к сигарете, бирөө тамекини алат, кто-то на свай бирөө закидывает. насвай атат. Но молодые люди, которые этим не занимаются, Же жаштар ошондойлорду кылбаган жаштар. у них другая штука есть. Аларда башка бир нерсе бар. Телефон. Телефон. С утра еще ничего не началось. Эч нерсе баштала элек Он эле только глаза продрал. Эптеп эртең А менен там көзүн уже ачты. пальцы делают свое дело. Манжалары болсо өз ишин кылып турат. И с утра ты начинаешь чем-то наполняться, потому что плоть твоя требует. Анан эртеден баштап эле өзүңдү толтуруп баштайсың ар кандай нерсе менен. Анткени денең ошону талап. Потом, конечно же, она тебе скажет: твоя плоть, иди теперь на кухню что-нибудь ешь. Анан сенин денең айтат, азыр болсо ашканага барып бирдеме же. И когда Денис тебе в воскресенье говорит: Анан сага Денис 7-нчү күнү айтканда, брат, утром проснулся, досум эртең менен ойгондуң, не ешь, не пей, не скроль. эчтеке жебе, ичпе, барактаба. Открывай свою Библию и читай ее с утра. Өзүң Библияңды ач дагы эртеден баштап оку. Начинай руки поднимать к небесам и благодарить Царя Асманга Небесного за колдоруңду жизнь. көтөрүп, атаңды ыраазычылык билип башта, атаңа. Начинай молиться на иных языках. Бөтөн тилдерде сыйынып башта. Твоя плоть будет первая, которая будет противиться этому. Сенин денең эң биринчи ошого каршычылыгын Потому көрсөтөт. что Иисус, Он кидает нам вызов и говорит: следуй за мной. Анткени Иса өзүнүн чакыруусун бизге берип жатат, айтат, Дух мен аркаман Святой ээрчи. утром нам говорит: следуй за мной. Ыйык рух дагы бизде эртеден баштап айтат, мен аркаман ээрчи. И плоть тоже просыпается. Дене да ойгонот. И она тоже говорит: следуй за мной. Ал дагы айтат, мен аркаман ээрчи. Давай поедим, братан. Кел экөөбүз чогуу тамак жейли. Давай что-нибудь посмотрим интересное, Көрбөлүбү братан. чогуу, кызыктуу эмне бар экен. А что там на Олимпиаде случилось, Олимпиадада братан? эмне болуп кетти? Будто ты там знаете, лыжник такой посвященный, тебе так важно это. Өмүр бою лыжада тээп жүргөн адамдай эле. Просто плоти главное, чтобы ты туда окунулся. Жөн эле денең анан ошо жака кирип кетишиңди каалайт. Вы же все знаете, да, мы с Олимпиады все начинаем. Биз Туда. баарыбыз Олимпиададан баштайбыз. Окунулись в Олимпиаду, Биз ошол Олимпиадага киребиз. а некоторые потом уже глубокой ночью насмотрелись всякой Андан кийин болсо пакости. терең түндө ар кайсы упластыктын баарын Начал с Олимпиады, закончил непонятно чем. Упластыктан Олимпиададан баштадың, анан түшүнүксүз бирдеме. А может быть, некоторым Христос сегодня говорит:
Балким кээ бирөөнө машаяк мындай деп жатат. Следуй за мной Мени ээрчи и оставь свои сети. жана болгон торлоруңду ташта. Сети. Торлоруңду. Тем ребятам сети надо было оставить. Ал ошол балдарга ошол торлорун ташташат Пусть у көр. тебя в воскресенье, когда ты постишься, Сен орозо кармап жатканда 7-чи күнү ни одна сеть не откроется. эч бир тармак ачылбасын, соц О, тармак. это новый вызов для многих из нас. Көбүбүзгө бул жаңы бир чакыруу. Это не просто не поесть до собрания. Ал жөн эле бул жыйынга чейин тамак жебейм эмес. Это новый уровень для Бул многих. жаңы деңгээл биз үчүн. В следовании за Христом. Исанын аркасынан кетип баратканыбыз. Две личности, которые бросают нам вызов Ошо ежедневно. эки инсан бар, бизде күнгө бизге чакыруу берип Ты турат. просыпаешься, Дух Святой говорит, пойдем за мной. Сен ойгонгондо ыйык рух айтат, жүр менин аркаман. С другой стороны, плоть тебе говорит, нет, пойдем за мной. Башка тарабынан болсо айтат, сен денең жүр, жок, мен А аркаман. есть еще мир. Дагы дүйнө бар. Мир Бул дүйнө. есть, Бул мир. дүйнө. Ты выходишь в этот мир, Сен ошол дүйнөгө чыгасың, и мир тебе навязывает свои правила. анан ошол өзүнүн эрежелерин сага таңгуулап У баштайт. мира есть своя религия. Ошол дүйнөнүн өзүнүн дини бар, У него есть свой свод правил, ценностей. өзүнүн баалуулуктары, эрежелери бар. Друзья, нам этот мир даже навязывает, как мы одеваться будем. Бул дүйнө бизге жада калса кандай кийинишибиз керек, ошону таңгуулайт. Этот мир нам навязывает, как мы будем время свое проводить. Биз убактыбызды кандай өткөрөбүз, ошону да таңгуулайт. И сегодня, знаете, когда мы находимся под влиянием этого мира, Жана бүгүн биз ошол дүйнөнүн таасиринин астындабыз. у нас главный вопрос не что Иисус говорит, Бизде эң биринчи мындай сурообуз Иса эмне деп жатат эмес? а что скажут про меня люди? Элдер мен жөнүндө эмне дейт? Эл эмне дейт? Что этот мир скажет про меня? Бул дүйнө мен жөнүндө эмне дейт? Однажды к Иисусу ученики подошли и сказали, Иисус, Бир жолу Исага анын шакирттери келип мындай ты дешти, как-то Иса, фарисеям очень обидно ответил. сен фарисейлерге өтө мындай таарынтып жооп берип койдуң. Что они подумают про тебя? Алар эмне деп ойлоп калат сен Знаете, жөнүндө? они так переживали за его воспитание. Анын ошол тарбиясы жөнүндө аябай кабатырланып Они ревновали о том, как они воспримут, как мир воспримет этот мир. аларга ошол маанилүү болчу. Кантип дүйнө аларды кабыл алат, адамдар кандай И кабыл алат. Иисус, знаете, что про мир сказал? Анан Иса билесиңер эмне деп Что айтты эти дүйнө люди, жөнүндө? это мир лукавый и прелюбодейный. Ал айткан ошол бузулган бул адамдар деп, ошол дүйнө бузулган. Он говорит, какая вам разница, как эти люди будут думать о Анан вас? силерге кандай айырмасы бар ошол адамдар эмне деп ойлойт силер жөнүндө? Апостол Павел, он говорит, если бы я продолжал угождать этому миру, Ал андай деп жатат, ушул дүйнөгө дагы эле мен жаккым келсе, если бы я продолжал угождать людям сегодня, дагы эле адамдарга жаккым келсе, я бы никогда не был бы слугой Христа. мен эч качан Кудайдын кулу болбойтун болчумун. В нашу сферу перефразировать эти слова, Эгер ошону бизге мындай биз үчүн башкача айтканда, можно сказать так, я бы никогда не мог бы иметь отношения с Духом Святым, мен эч качан ыйык рух менен мамилеге ээ боло албайт болчумун. если бы в своем сердце Эгер мен жүрөгүмдө я бы был бы человеком, который хочет угодить людям. адамга жаккысы келген адам болсом, Он говорит, это вещи взаимоисключающие. ал ошол бири-бирин чогуу боло албайт эки нерсе эч Если ты качан. хочешь иметь отношения с Духом Святым, Эгер сен ыйык рух менен мамилени кааласаң, выбери для себя өзүң үчүн танда, каждый день күндө, күн сайын угождать не своей плоти, өзүңдүн денеңе жакканда эмес, не людям, которые тебя же окружают, ошол сенин айланаңдагы адамдарга эмес, но быть человеком, который посвятил себя на то, чтобы угождать Ему. бирок өзүн ошол Кудайга жагыш үчүн арнаган адам бол. 8 глава Римлянам с 12 стиха. Римдиктерге 8-бөлүм 12-аяттан Павел говорит, братья, мы не должники греховной природы. ал жерге Павел мындай деп жатат: бир туугандар, күнөөкөр табиятыбыздын Он говорит- карыздар эмеспиз. Он говорит, мы больше ничего уже не должны нашей плоти. Ал мындай деп айтып жатат: биздин денебизге биз карыздар эмеспиз. Если раньше она диктовала, как нам жить, Эгер мурун ал бизге ошо айтып турса, кандай то жашашыбыз сегодня керек? мы больше не ее должники. Бүгүн болсо биз ага карыздар эмеспиз. Это знаете, вот ты долгое время должен был банку. Жана билесиңер, мисалы силер банкка карыз болчусуңар. И көп банк убакыт. тебе звонил и говорил, если ты не вернешь деньги, Анан банк сага чалып айтчу, эгер сен акчаны бербесең, мы машину заберем, детей Машинаны заберем, алабыз. жену заберем, балдарыңды, аялдың барын алып кетебиз. гражданство лишим, Сени гражданствоңду в горы жить отправим. башка бир өлкөгө Они тебя кетиребиз. запугивали как-то. Анан сени коркутчу алар, кандай И ты бир каждый түрдө. раз боялся, когда этот звонок приходил. Анан ошол звонок келген сайын сен Ты коркусуң. блокировал все эти звонки, но они с других телефонов тебе Ошол чалуулардын баарын названивали. сен блокко салып, анан башка телефондордон сага И чалып каждый баштайсың. раз какие-то условия выдвигали. Если Ага. вы сегодня не придете, просто не покажете, что вы есть. Дайыма өзүнүн шарттарын коюшчу алар. Бүгүн силер келип, көрүнүп кетпесеңер, Завтра мы вам страшную жизнь устроим. эртең силерге коркунучтуу жашоо уюштуруп И ты беребиз. такой в рабстве, ты делал то, что от тебя хотели. Анан сен ошол кулчулукта сага сенден эмнени кааласа, ошону кылчусуң. А потом в один день ты рассчитался.
А бир күнү болсо сен карыздын баарын төлөп бүттүң. И тебе звонят они в очередной раз. Анан сага кайра төлөштү. И этот звонок, ты уже не боишься его. А сен ошол чалуудан И там коркпойсуң. опять девочка, ей сказали обзвонить всех Ал должников. жерде болсо бир кызга айткан бар, И карыздардын она баарына говорит: чал деп. Денис Викторович, здравствуйте. Айтат: Денис Викторович, Вы саламатсызбы? нам деньги должны. Силер бизге акча карызсыңар. И ты говоришь: во имя Иисуса, Иса исиминен деп за айтасың. меня Мен заплачено. үчүн төлөнгөн. Больше не звони сюда. Эч качан чалба мындан кийин. Я Экинчи больше тебе чалба. не должен. Мен сага карыздар эмесмин Павел экинчи. говорит: все, плоть. Павел айтты: бүттү дене. Раньше я был твой должник. Мурун сага карыздар болчу. Раньше ты мне навязывала, как мне Мурун сен жить. таңгылачусуң, мага кантип На жашашың этого керек. ты говорила что-нибудь сказать Сен злое. болчусу айтсың, буга бир барып ачуу На бир эту нерсе ты с айт. похотью меня заставляла А буга смотреть. болсо барып ага кумарың менен кара Вот деп этого ты айтчусуң. меня заставляла обдурить. А буга болсо мени алдап кетти деп айтчусуң. Все. Бүттү. Христос освободил меня Машаяк мени бошотту. от этого закона греха и тьмы, которая от плоти Ошол шла. караңгычылыктын жана күнөөкөрдүн мыйзамынан. Единственное, что он говорит такие слова. Жана жалгыз эле ал мындай сөздөрдү айтып Апостол жатат. Павел. Павел элчи Он айтып жатат. говорит: духом умерщвляйте греховные Ал жерде дела. айткан рухтун жардамы менен ошону өлтүргүлө дейт. Күнөөкөр табияттын иштерин. Может быть, что-то по старой привычке, вот как я говорю, старые вот эти звонки к тебе приходят. Ошол эски чалууларда эле балким эски адаттарың келет сага. Просто умерщвляй это. Аларды өлтүр. Подкатывают к тебе эти мысли. Балким ошол акырын сага келет ошол. Мы больше ойлор. не должники. Биз карыздар эмеспиз. Мы башка. последовали за Христом. Биз Исанын аркасынан кеттик. Дух Святой сегодня наш главный партнер. Ыйык рух биздин эң жардамчыбыз. Мы не будем эң больше маанилүү. советоваться с нашей плотью. Биз экинчи денебиз менен кеңештешпейбиз. Мы не должники больше грехов нашей плоти. Биздин ошол денебиздин күнөөлөрүнө дагы биз карыздар эмеспиз. Все, мы выбираем. Бүттү, биз тандайбыз. И духом побеждаем. Жана ыйык рух менен ошону жеңебиз. И последний стих там написано так. Жана акыркы аятта мындай жазылган. Все, кем руководит Дух Божий, Кудай рухунун жетеги менен жүргөндөрдүн баары это истинные сыновья Божии. алар чыныгы Кудайдын балдары. Сегодня Христос говорит: следуй за мной. Бүгүн бизге Иса айтат: мени ээрчи. Это призыв. Бул чакыруу. И это в повелительном наклонении Жана бул сегодня. бир аз мындай буйрук катары айтылат. Эй, давай, вставай, погнали. Тур, жүр, кеттик. Давай, за Жүр, мной. бол, мен аркаман. Да, вслед, вслед. Мен кадамдарымды кайтала. Я впереди, ты позади. Мен алдыдамын, сен аркамдасың. Не ты впереди, а я позади. Сен астымда, мен аркада А эмесмин. я, мои условия, мои цели, мои ценности впереди. Жок, бирок менин баалуулуктарым, менин эрежелерим, шарттарым алдыда. Поэтому все свои цели, ценности, весь свод своих ценностей ты выкидываешь. Ошол үчүн өзүң тандап алган баалуулуктарың, максаттарың баарын алып туруп ыргытып сал. Потому что у тебя есть тот, который поведет тебя. Анткени ошол адам бар, сенин алдыңда бараткан И ты инсан бар. будешь делать то, что он от тебя хочет. Жана ал сенден эмнени кааласа, ошону кыласың. Знаете, только такая базовая база, Жана билесиңер, ушундай эле негизги негиз она позволит нам иметь и строить отношения с Духом Святым. ыйык рух менен мамиле куруубузга жол ачат. Это основа, то, о чем я сегодня говорю. Бул биз бүгүн сүйлөшкөн нерсе, бул негиз. Посвяти себя тому, чтобы на его условиях следовать за ним. Өзүңдү анын аркасынан, анын шарттары менен ээрчигенге арна.